Алейкум, жердештер! Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Жердештер, көптөгөн суроолор болуп атат машинанын растаможкасы боюнча и доставкасы боюнча. Ошол жөнүндө кыскача айта кетсем. Так, машина, Кореядан келаткан машиналар 2800гө, бул 3 айдан 4 айга чейин келип атат. 3500гө бир айдан 1,5 айга чейин келип атат. Дубайдан Ошко 20 күн плюс минуста, Бишкекке 25 күн плюс минуста келип атат. Дубайдын акчасы 2500 ал жака да, бул жака да. Растаможкага келсек, растаможка жылы жаңы машинелердики кымбатыраак болот, жылы эски машинелердики арзаныраак болот. Например, 17ники арзан, 18дики кичине көтөрүлөт, 19дуку кичине көтөрүлөт, 20, дальше ошондой болуп кете берет. И объемунан зависит: объем канчалык чоң болгон сайын машиненин растаможкасы да кымбатыраак болот. Если кайсы жыл кандай болот деп эме кылсаңыздар, мага WhatsAppка жазсаңыздар, мен сиздерге таблицасын жиберем. Дагы эмне? Так, анан көпчүлүк сурап атат, чалып атат: машина алайын дедим эле, бул жактан алсам выгоднобу же ал жактан алсам выгоднобу депчи. Эми айтсам, эми ал жактан алсаңар выгодно. Например, алып туруп деле, бул жака алып келип деле сатсаңар, например, машина 2 айда келип атат, 2 айда келген машина жок дегенде 200-300 миң таштап берет. Жана мага да комментарийлер жазылып атат, кымбат экен, андай экен, мындай экен деп. Биринчи машиненин комплектациясын көргүлө, состояниясын көргүлө и Авитого кирип көргүлө, именно ошол машиналар канча турат экен. Просто мен дагы биринчи салыштырып көрүп машинени, если бул жакка алып келсе, пайдасына бир 200 миң акча болсо, жок дегенде бир 200 миң акча болсо, мен ошол машинелерди гана чыгарып атам, туугандар. А если дагы кандай вопросторуңуздар болсо, WhatsAppтан жаза бериңиздер, чала бериңиздер.